Та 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 та, жогол! Э, эмне кылып атасыңар эртеден бери бул жерде тополоң кылып? Э, качан коесуңар, качан коесуңар, я айланайын? Жаз келди, болду, баштадыңар да, элдин баарын чогултуп алып тополоңду. Бул силерге бир мода болуп калды го, жаз келери менен митинг баштап. Мен пожарник болуп кеттим го, пожарник. 3 жылдан бери пожарникмин да. Бияктан өрт чыгат, аны басам, тияктан чыгат, тиягini басам. Жок. Эмне? Мен бул концерттин алып баруучусу болом мен. Билем мен сени. Билем мен силерди. Биринчи ошо концерт деп элди чогултуп алып, анан баштайсыңар, билем да. Конкурс болот. Баланчадан акча беребиз деп. Келип алып. Эмне? Мен бизде мындай болот да, концерт коюп, анан бул уюштурган Рахман Разыков да. О, Рахман экөөңдү. Биринчи ошо Рахман баштайт мартта. Анан тигилер баштайт апрелде. Ойлончу, айланайын. Неге ушуну Рахман Ошто баштабайт? Именно филармонияда же спорт сарайда площадька жакындатып алып, анан баштайт да булар. Мен билбейт экенмин. Мен силерди тиги Азиза экөөңүз. Жак! Токтот ошол Азизаңды. Күйгөндө ошол Азизалардан күйдүм мен. Жаз келери менен ушу площадьты кайтарып, те кечкүскө чейин жатам баклажка менен. Мен, анан төрт аял укук коргоочу. Жоголтот. Кет деп атам мен сени. О, Том Жери деп алган чоң. Ким жанагы, э, бала, басчы бери. Ким жана мына жерде жылаңач болуп чечинип аткан? Фигурасы бир укмуш атаң. Өңүнө караганда бир топ эле чыгып калгандай, ачарчылыктын эмблемасына окшогон атаң. Күйгөндө жана төрт аялдан күйдүм укук коргоп аткан. Алар бирөө суранбайт алардан. Бирөөнүн аркасынан кууп жүрүп коргошот да. Өлтүргөнүн да укугун коргойт, өлгөнүн да укугун коргойт. Анча акча коротуп, тетиги ак үйдү темир менен эмне коргогон, билбейм. Ошол эле өздөрүнүн боюна ченеп куруп койгон экен, эл чогулаары менен ичиндегилер секирип качып, ошо боюнча жок болуп кетип атат. Андан көрө ак үйгө акча коротпой, ошо төрт аялды коюп койгон да. Тигиниси качпайт эле, мунусу кирбейт эле. Не, айланайын кудай, эмне деген заманы? Ай, жетишет го демиш, демократиянын атасы менен апасы Кыргызстандан болсо да жетишет го дейм эми. Э, бир элдин баары чогулуп алып, кудайдан бир нерсени сурасак боло, айланайлы. Жок, андай эмес. Ар ким ар кайсыны тилек кылат да. Жана базарда отургандар тилейт экен, жанагы өтүк саткан, пальто саткандар: «Айланайын кудай, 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 кышты о июнга чейин созо көр», — деп. Ботинке, көйнөк сатканы жүрөт: «Айланайын кудай, бизди эмне мынча жүдөттүң, жаз эртерээк эле берчи», — деп. Жолдун тайгаңында жана шопурлар жакасын кармап: «Айланайын кудай, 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 кудай», — деп кетип атса, жанагы СТОдо иштеген кузовщиктер: «Эх, кудай, бүгүн берсең, бере көр», — деп чыгат экен. Ак жолдун депутаттары 10 жыл отурсак дейт, ата мекени бүгүн кетсин дейт. Кудай тааланын деле башы айланып калды, кимибизге эмне берерин билбей эле. Ана башталды, келатат. Жаз башталды, болду да, тынчтык жок. Атаң бир ая, о, басканы жаманга апырдың. Эмне дейт? Я не верю. Сага эле бирөө ишенип аткандыр. Булар үчүн ушундай гордость да, мындай плакат илип алып турса, карачы турганын. Тим эле социалисттик эмгектин баатыры деген орден тагынгансып турат да булар. Бербаз эми, анча келипсиң, арыз муңуңду айт. Эй, бас бери. Карачы турганын. Эй! Бергел, бергел, бер. Ана менби? Отур. Эй! Отур, отур! Суу чачып коеюнчу на всякий случай. Жок, булар жаман мынтип койбосо. Мисирейип туруп эле анан өрттөнүп киришет да булар. Капыр, эй, капыр. Кулагы да жакшы укпайт экен. А чыкканын чыкты, эмнеге чыкты? Тигинин жообун укпагандан кийин буга эмне бар? Эмнеге чыкканын деле билбейт өзү. Эй, мени күйгүзбөчү! А эмне бакырасыз? Апай. Э, угасыңбы? Угам, укпаганда эмне кереңди ойлодуңуз беле? Уксаң уга бер, эмне кылайын? Да жакшы сезип калып токтоп калдым. Болбосо да көп нерсе айтмакмын. Айт, кимге ишенбей атасың, эмне болуп атат? Күйөөмө. Эмне? Күйөөмө. Отоң көр. Ушул жаңылыкпы эми? Ушул шылтообу сага? Күйөөсүнө ишенбеген бир эле сен бекенсиң. Аялдардын 99 проценти ишенбейт. Силер аялдар качан эле бир эркекке ишенип өлчү элеңер? Менин да аялым ишенбейт. Эркек деген ошондой болот. Бирде кеч келет, бирде эрте келет, бирде вообще келбей калат. Аялдардын ушунусу жаман да, үч эле сөзү бар. Ушундан кутулса эле нормальный болмок. Каякта жүрөсүң, качан келесиң, кана? Бирдеме айтсаң эле болду, териштирип, звонить этип, беттештирип кирет да ушундай. Менин аялым ишенбейт. Бир жолу мен да үйгө келбей калып, же эшиктен сөз даярдап албапмын. Эшикке кирип келип, таң атканча үйгө келбей, каякта жүрөсүң деп атпайбы. Жамбылдыкында болдум дедим. Ооз мошкого келип турат дагы. Таң атканча экөөбүз отуруп алып шахмат ойнодук. Ишенбесең, телефон чалып сура деп жүрүп атпаймынбы. А телефонду мен айтам десең, мээси жок да. Десем, чалып алып сурап атат. Алло, Жаке, Абдылда түндө сеникинде болдубу? Десе, тиги да акылдуу болуп, и ооба деп, анан ошо моюнча токтоп калбай, азыр деле жанымда отурат деп атпайбы. Калп айттырбай кууратат да булар, калп айттырбай. Мындай даярдап алып секинден сурабайт, резко сурайт да ушу. Анан кой оозунан чөп албаган байкуш жоош эркектер ар кайсынын башын бир айтып турабыз анан. Эмне болду анча күйөөң ишенбегидей, айтчы? Ой, байке. И. Мына эми эле өзүңүз айтып өтпөдүңүзбү аялыңызды алдаганыңызды. Анан эркектерге кантип ишенсе болот, айтсаңыз я? Кайсыл беттери менен уялбай ушу эркекмин деп Бет азып жүрүшөт я? сасылдай. Ушу кыз келиндердин, жакшынакай кыздардын убалын, эртеңки күнүн ойлоп коюшпайбы кичине? Айланайын, кудай. Кудай, кудай, айланайын. Өңү башым жакшынакай эле неме экенсиң, тил кетип кирген экен э муну. Кудай, кудай, ушундай аялдан сактай көр, кудай, айланайын. Анча эмне болду? Эмне болуп ишенбей калдың, айтчы? Ой, кантип ишенсе болот? Мына эл катары жакшынакай эле. Кудайдан тилеп, тилек кылып, күйөөгө тийдим. Анан боюмда болду. Эми тийгенден кийин болот да, ойлоно. 9 ай көтөрдүм, кыйналдым, кысталдым, толготтум. Анан негр төрөп коюп атпаймынбы. Эмне дедиң? Ой, негр төрөп коюп атам. Анан кантип ишенсе болот эркектерге? Болбойт, болбойт. Таңгыр, чыны күйөөң ит экен. Ит. Өзүң каякта иштейсиң? Аэропортто. Я? Аэропортто. Аэропортто. Балким, сага жана американецтердин киринеси кирип жүрбөсүн. Коюңузчу. Жок, толук мүмкүн да. Ке, мындай жатчы, мен сени киринелеп коеюн, ке. Ушул жерден эле. Анан каерден? Анан ке, келе кой, жат, жат. Азыр элеби? Анан качан? Анан ошого копурай, азыр эле деп, балким, мен сага сценарий жазып келермин. Чык, негр, чык, чык. Ай, байке, негр давно эле чыгып кеткен. Я? Ой, давно эле чыгып кеткен дейм. Жок, мен на всякий случай айтып кое берейин, а себеби американецтер ушундай жаман калк болот, эптеп кирип алгандан кийин кайра чыкпай кууратат да алар. Чык, кирине, чык, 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 кирине, чык, чык. Бул Азиза деген кызда именең бар, андан көрө о тополоңчу Азизаларга бар. Чык, кирине, чык, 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 кирине, чык, чык. Бул татынакай кызда именең бар, андан көрө алтынга туура эмес кол коюп качып жүргөн Танаевка бар. Бүтүп койдуңузбу киринелеп? Эй, сеники мага өтүп кетти го, токшу. Мен да өзүмдү киринелеп алайынчы, а. Чык, кирине, чык, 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 кирине, чык, чык. Бели башым ооруп араң жүргөн менде эмнең бар, андан көрө картайганда талтаңдатып бийле деп кыйнаган Рахманга бар. Чык, кирине, чык, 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 кирине, чык, чык. Менден күмөн санаганда именең бар, андан көрө күмөндөргө бар. Кеп, ата кылып коелучу, э. Не? Оомин. Жараткан өзү жар болсун, ушу кыргыз эли бар болсун, кырманына дан толсун, дасторкондо нан болсун, жамандык ары жоголсун, өкмөтүбүз оңолсун. Жанагы халтурщик ырчылардын ыры токтосун, депутаттардын чыры токтосун, кыздардын намысы кордолбосун, конституциябыз кайра кайра оңдолбосун. Туурабы? Туура, туура. Алтыныбыз өзүбүздө калып кетсин, Америка базасын алып кетсин, кыргызга кыргыздын тилин берсин, дилине дилин берсин, колуна комуз берсин. Ушул жерге келип кол жайып отурган мусулмандар бүгүн экөөбүзгө. Добуш берсин. Алакандарын чаба берсин, алып барып эле экөөбүзгө сала берсин. Экөөбүзгө добуш берген мусулмандар кырсыктан алыс болуп, аман эсен үйлөрүнө бара берсин. Оо, мейли.